Кыштын келиши менен Мегаком уюлдук оператору кышкы спортту жана жигердүү эс алууну сүйүүчүлөр үчүн жагымдуу маанай тартуулап, Каракол лыжа тебүү базасында кышкы сезондун расмий түрдөгү ачылышын өткөрүүгө демөөрчү болду. Спорттук мелдештерге катышкандар, спорт сүйүүчүлөр уюлдук оператордун белектерине ээ болушту. Жаратылышта жигердүү эс алууну сүйүүчүлөргө мыкты белектер менен кошо жагымдуу маанай тартуулаган Мегаком уюлдук операторунун желеги деңиз деңгээлинен 2300 метр бийикте жайгашкан Каракол лыжа тебүү базасында желбиреди. Мегаком компаниясы таза абаны, спортту, сергек мүнөздөгү жашоону айкалыштырган иш чараны чын дили менен колдоду. Каракол курортунун расмий ачылышында кичине чоң дебей баардыгы чогулган. Алардын ичинде чаңгычылар, сноубордчулар, чана тебүүнү каалагандар жана жөн гана бет каарыган аяздуу абадан дем алууну каалагандар да болушту. Мен Таджикистандан келгем. Мегакомдун роуминги менен дайыма колдоном. Байланышы сонун. Уюлдук оператор спортту колдоп, кышкы сезондун ачылышын, жабылышын өткөрүп жатканы кубандырат. Кыргызстандын жаратылышы эле эмес, бул жерде адамдары да сонун. Мелдештерде баардыгы болуп 60тан ашуун чаңгычылар жана сноубордчулар катышты. Казакстандан келген катышуучулар менен мекендештерибиздин ортосундагы таймаш абдан эсте каларлык болду. 3, 2, 1. Давай, давай, давай! Мегаком компаниясы тарабынан жарыяланган байге фонду мелдешке болгон кызыгууну арттырып, чогулгандарга майрамдык маанай тартуулап, жаратылыш жымжырттыгын бузуп, айлананы өзгөчө майрамдык шаңга бөлөп жатты. Мен Мегакомдун абонентимин, интернет менен да колдоном. Ал мобилдүү болууга шарт түзөт. Мегаком дени сак жана сергек жашоону колдоп, аны жайылтууга аракетин көрүп жаткандыгы жакшы. Иш чараларды уюштуруп, жигердүү эс алууга мүмкүнчүлүк түзүп, мындай белектерди да берет. Компания Мегаком еще пропагандирует здоровый образ жизни, да? Тоо койнунда өткөн спорттук мелдештерден ырахат алууну каалагандар Кыргызстан эле эмес, коңшу Казакстандан, Өзбекстандан, Орусиядан жана башка өлкөлөрдөн да келишкен. Бул жерде Мегакомдун абоненттери сапаттуу байланыш жана ыкчам интернет менен камсыз болуп туруусуна көңүл бурулган. Мегаком компаниясы өз принциптерине бекем туруп, спортту жана сергек жашоону колдоп келет. Биздин абоненттерге ушул эс алуу жерлерде, спорт машыктыруу жерлерге биздин абоненттерге болушунча шарттарды түзүп келатабыз. Мына бүгүн да Караколдо ачылышын 2015-2016 жылды горнолыжный сезондун ачылышын өткөрүп атабыз. Ошентип кышкы сезон ачык деп расмий түрдө айта алабыз. Мегаком болсо өз кезегинде кыргызстандыктардын жана мекенибизге ат артып алыстан келген меймандардын дүйнө жүзүнүн каалаган жери менен байланышта болуусуна, жаңылыктары, таасирлери жана эмоциялары менен бөлүшүүсүнө кам көрүп келүүдө. Мегаком ишенимдүү байланыш оператору. Мегаком!